Вот курсагы ток, кийими бүтүн, жылуу үйдө, тамагы даяр, кийими таза, ушинтип чипсы жеп, жылуу ушинтип жастыктарды коюп, телефон чукулап, кымыздан ичип эле отура берет. Өлө эле жыргал жашоо сеники болду, э? Мама ойгонум. Биринчи жолу, вот биринчи жолу мен барбай эле коеюн, өзүң эле барып кел деп жиберип атам. Түз барып, түз келесиң, э? 12ге чейин келип каласыңбы? 12ге чейин келип каласың. Келип каласың. Все, пока. Пока. Бир нерсе ала кел, э? Эми мен үйдө жатып эмне кылам кечке? Азыр айылда жүргөн кездеги салынбай калган видеолордун баарын салам. Ждите. Мына мен Саятымдын келин түссүн деп сандыкка тыгып койгон. Бул анау мынау эмес, апамдын келини. Билдиңби, сону алдым арнайы. Жаным ошо. Міне, бакытты болуңдар. Таа бетинен сүйкөн. Жаман жылап кетти го. Качыңдар жылады ма? Иә. Ар жакта жүрүп, больницага бир жакка кетти. Ыраазысызбы? Ыраазысызбы? Талашбекова Аида келинибиз Алланын каалоо менен төлөп берген Нурдаулет бауырубузга никелешүүгө ыраазысызбы? Машалла. Эстидиңиздер го, э? Кеттик. Кулагым ооруп кетти. Кулагым карагылачы. Жаным. Мындай кайны кимде бар? Конечно, менде. Ма, ноне. Бекерден бекер машинеге салмапсың го, э, мени. Сен тартилерди әкелдим. Ушундай сонун кайным бар да менин. Всё, келин бала керек, срочно, срочно. Кыргыз кызымбы? Кыргыз элинен дейсиң. Сиз сыяктуу жок, агам айтты, бирок штук деди. Иә, Айда сыяктуу жок. Мен сыяктуу жок, э? Сен сыяктуу жок. Бирок кыргыз кызы керек сага. Ой, болду, всё. Негизи кандай экен жашоо? Жашоо сонун. Кыйын, эй. Үйлөнбөгөндөр үйлөнүңдөр. Эй, тийбей эле койгула, шашпагыла вообще. Жигиттер, алып качыңдар. Алып качыңдар. Алып качыңдар. Тийбейм десе алып качып кеткиле дейт. Мектепте окуп жүргөн кезде, армияда жүргөн кезде осындай граната ретинде лактыратынбыз. Қазір Айда екеуміз жарыс ойнап Мына азыр ичип алдык десең. Ичип алдык, эми ыргытабыз биз. Қазір лақтырамыз. Кім алысқа лақтырар екен? Ау? Жолугуң кара? Білмеймін. Давай лақтыр. А, чөнтөгүм. Эй, жақындама мына жаққа. Құлап кетесің ары. Давай лақтыр. Жүгіріп келіп лақтырсай. Су ғой, жаңбырдан. Давай лақтыр. Оми. Кайра түшүп калбадым. Давай. Мага ушундай баарын алып келиптир. Каяктан алып келдиң? Магазинден. Мектептен келатыппы? Иә. Молодец. Мектепке барат бул. Жөн келбей мага ушундай тактыларды алып келет. Бүгүн еще мамам дагы кайненем мага эме алып келиптир. Сок, кийимдер катып эч кимге көрсөтпөй жерде шкафка тыгып койдум. Бул угуба деп эле. Сирей кеттик. Баршаңызға қайырлы күн.